Апа, сиз мен чоңоюп калгандан кийин тарбиялайын деп атасызбы? Мен чоңоюп алдым, сиз жок эле. Мага тарбия кереги жок уже. Мага тарбия ушул 3 жашымда керек болчу. Ой, 3-классымда керек болчу. 5-классымда мени башка балдар сабаганда ошондо керек болчу. Мен айтып келейин дегем сизге. Ошол бала мага айтып берет ошо 15 жаштагы балачы. Эжеке, мен ошондо дейт 1-класс бүтүп атканда, жанагы выпускной деп коет, Альпе майрам деп коет, жаңы жыл деп коет. Ошондой майрамдардын жанында апам жок болчу. Ошондой учурда апам мага керек болчу деп бала ыйлайт. Эже мен азыр 15-ке чыга албадымбы? Мен азыр досторум бар. Мен апама ушул мына кече эле келди апам. 11 жашымда келди. Мен апаны кучактайын десем дагы кучактай албайм. Моякта бир нерсе болом мындай. Экөөбүздө байланыш жоктой. Апасы кийин бир нерсе алып берип, кийим, машина алып берсе дагы бала ошону апам мага кылды. Апам мен үчүн аракет кылды деп кабыл албай калат экен. Бирок бала үчүн ошол апасынын мээрими маанилүү деп болчу да. Анан апасы берген мээримди башка бирөө бере албайт ишенип койго. Такыр бере албайт. Чоң апасы да чоң биякта өксүгөн эмес, өксүк калып калат экен. Мээрим жетпей калды. Анткени мисалы, ёлкагачы, ёлкага кийилет го жаңы жылга. Жаңы жылга кийинтет, чачын оңдойт, баласынын кийимин, костюмун кийгизет. Ошол убакта бала турат чүмүрөйүп, бурчта өзү эле кийинет, эгер кийими болсо. Эгер жакшы кийим алып беришсе, туугандарычы, тайнеси чыгып ал жок болсо бала ошол жерден туруп калат. Мусапыр болуп эле, муңайып эле туруп калат да. Анан ал бир эле күн да. Негизи караганда 3-4 жыл жок болгондо канча деген бала уктайт. Ошо кучактап, өйн деген эртең менен туруп, апао деп айтайын деген адамы жок болуп. Аны алыстайт. Балаңыз моякта өксүп, моягында музак болуп чоңоюп көнүп алды, эжеке. Уже балаңыз сизге 15 жашында, 16 жашында уже алыстап калды. Уже кеч болуп калды деген сөз. Негизи биз ойлойбуз да, бала эч нерсе сезбейт. Бала чоңой элек, акыл эси кире элек. Бир 14-кө чыкканда, 12-ке чыкканда тарбиялай баштайм. Азыр балада эмне? Бала самый главный курсагы ток болсо болду. Короодо жүрөт да ойноп, бут кийими бар, жибере атпаймынбы мектепке деп коебуз да. Биз ар башкабыз, бирок бизди бириктирип турган үй бүлөбүз. Үй бүлө бул жүрөктөрдү бириктирип турган эң ишенимдүү түйүн. О мобилдик операторунун үй бүлө премиум тарифы. Бул болгону 1990 сомго чексиз байланыш менен 3 сим-карта, секундасына 500 мегабитке чейинки ылдамдыктагы үйдөгү интернет жана телевидение. Бүтүндөй үй бүлөңүздүн мобилдик байланышы менен үйдөгү интернетти бир айда бир эле жолу төлөңүз. Үй бүлө ар дайым биринчи орунда. Бирок биздин балабыз курсакта кезинен баштап денеси аркылуу сезип баштайт. Апасы нерв болгондо, угуп калдыңар белет тонус дегенде. Апасы нерв болгондо баланын денеси аябай жыйырылат да. Жыйырылганда апасы тонус болот. Айтып калат го, гипертонус болуп калыптыр, тонус болуп калыптыр деп. Кыжалат болгондо, же музыкага катуу чыкса, бала чочуп кетет да. Аны бала билбейт да эмне болуп атканынчы. Бала мындай чала угат да, чала тиякта эмне болуп атканынчы. Анан апасы бат кыймылдаса, апасынын жүрөгү лакылдап соксо, тук-тук деп соксо, бала баягы ошого тынчсызданат. Анан албетте психикасы менен түшүнө албайт, бирок денеси менен түшүнөт. Бала төрөлгөндөн баштап эле мына жаңы төрөлүп баштаганда эле эң биринчи чочуп кетет бала. Биякта сууда жатса эле, анан сыртка чыкканда эле биринчи өпкөсү менен дем алат да. Ошондо баягы ысык, баягы ачуу кислород өпкөсүнө биринчи жолу кирип атпайбы балагачы. Ошондо өпкөсү ачышат. Ошон үчүн бала чочуп ыйлайт. Ошон үчүн айтат го, өпкөсү ыйласын, өпкөсү ачылат деп. Анан ошондо эмне үчүн биздин денебизге коет баланы? Биринчиден денебиз жылуу, анан мындай тынч, спокойствие, безопасный деген, коопсуз деген сезим келет. Мен денесине койгондо эле бала унчукпай калат, эле эле басылып калат го, илеп атып эле басылып калат го. Ошол кан бойдон эле коюп коет го бизге. Ошондой эмоционалдык байланыш түзөт эң биринчи. Ошол адамга ишенсем болот экен. Мен ишеничтүү, коопсуз жерге түштүм депчи. Анан 2 сааттан кийин эмип баштайт бала. Ошол керек, аябай керек. Ошол керек дагы анан ошол эмчек эмип баштаганда баланын курсагы тоюу эмес да. Эмип баштаганда ошол эмчекке баланын бети тийгенде, ошол биздин денебиз сезгенде бала ошол коопсуздук сезим пайда болот. Ишенет денеси мененчи. Даже жанагы күчүктөр делечи. Апасы эмнеге жанынан чыкпайт?
ошол баланы коргойт да. Ошол эң биринчи апасы менен коргоо сезим пайда болот. Андан кийин бизди карайт, биз жетелейбиз. Бала жыгылып кетсе бизди карайт. Эмнеге карайт? Апа мен жыгылып кеттим, мени жардам бер дейт да. Ишенгеним сенсиң дейт. Туурабы? Анан биз бир жака чыгып кетсек издейт, ыйлайт. Эгер мисалычы бала апасы жок, мисалы апасы 6 айга чейин эмизип туруп, апасы бир жака кетип калса, 1 айга 2 айга, бала ошол жерде куса болуп деп атпайбы? Куса болуп бала арыктап ооруп калышы мүмкүн. Кээ бир кезде бала ооруга чалыгып өлүп калышы мүмкүн кусалыктан. Бул кусалык деген бала үчүн мындай да, бул биз эле мына ажырашып кетсек, аял күйөөсү менен кандай кыйналабыз, 2 жыл депрессияга түшпөй? Болбосо ал кишини мен тааныбаганыбызга бир 5-6 жыл болуп калды, балким 1 жыл болуп калды, балким жигити менен ажырашкан кыздарчы, мисалы жигити менен сүйлөштүрүп, жигити менен сүйлөшпөй калса, тим эле 1 ай депрессияга түшүп, ыйлап, тамак жебей калат го. Балачы, бала. Чоң, ал биз чоң кишибиз. Эң ишенген адамы апасы болот дейт го. Биз чоң кишибиз да. Тигилим балам эмне кылат мисалы? Же сүйлөй алабы, же бир жака кетип калабы, же эмне, апасынын аятын эчтеке кыла албайт. Анан апасы берген мээримди башка бирөө бере албайт, ишенип койгула. Такыр бере албайт. Чоң апасы да, чоң тайнеси да бере албайт. Берет, бирок бала үчүн ошол апасынын мээрими маанилүүрөөк болчу да. Мисалы бала мектепке барганда башкалар апасын кучактап атса, бул болсо эми чоң апасы билет, чоң апасы экенинчи, бирок апасы менен болгон байланыш башкача да. Ошол эле эмчек эмүү процесси да аябай маанилүү балага. Ошол эмчек эмгенде биринчиден курсак атойт, экинчиден эмоционалдык байланыш түзүлүп атат. Бала рахат алып атат деген сөз. Ошон үчүн эмчектен чыгарууда процесс да аябай эме да, бала үчүн стресс. Анан бала менен апасынын мамилеси аябай бекем болсо, мисалы бала ишенсе сизге, баардыгын айтып берсе, анда жанагы нерселерди айтып берет. Мисалы биз деген кичине кезинде 2 жашында бир нерсе төгүп салса, чуркап барып туруп, деп сабап атпайбызбы? Ошондо бала чочуп кетет. Ушул кичине нерсе үчүн мени урушса, анда чоң нерсе болсо, көйгөй болсо айтпайм го депчи. Ошон үчүн эле бала айтпайт. Мен корком, уялгам, мен өзүм күнөөлүүмүн деп ойлочумун деп бала айтпайт. Анткени ошол киши, зоруктаган киши коркуп коет. Мисалы азыркы учурда мен эмне үчүн дагы бир көйгөйдү айтып атам? Жана телеграмда чыгып атпайбы? Телеграмда балдар, кыздар 5-6 классында мындай бир переходный возраст жаңыдан пайда болуп, чачтарын кое берип, анан боенгусу келип, анан чоң кыздардай мындай жүргүсү келген момент болот да, бул баланын табияты. Бала өзү эле кутурбайт, мына кутуруп айтабыз го, кутуруп көбүп кетип, жок. Ошол табият ошо талап кылат баладанчы. Анткени гормону пайда болуп, бир моментте настроениясы жок болуп, бир моментте чоң болгусу келип, адреналин күчөйт да, гормон адреналин күчөйт балада. Ошол убакта кыз жашоосуна өзгөрүү каалайт. Бул баягы мен чоңмун, жашоомдо өзгөрүү болуп атат, мен да чоңоюп баратам деген далилдөө да, доказательство. Ошол убакта мисалы 6-класстын арасында, 7-класстын арасында жигити бар, гүл берди, анан Валентинка берди, анан 8-мартта куттуктады деген жанагы эң биринчи угуп калабыз го, тоок сүйүү дегенчи. Ошол куракта пайда болот. Эң биринчи 7-8 класста, 7-6, 7-7 класста эң биринчи эмелер пайда болот да. Эң биринчи мезгилдери. Анан ошондо кээ бир убактарда ата-энеси менен байланышы жакшы болбосо, же апасы жанында болбосо, же атасы урушуп, же үйдө тынчтык болбосо, кыз прям башка бирөөдөн колдоо издегиси келе берет да. Башка бирөө менен бөлүшкүсү келет, башка бирөө ишенгиси келет, таянгысы келет. Ошол учурда телеграмдан Да Винчи деген сайттар бар. Да Винчи деген бир, Знакомство деген бар, Meet You дегендер бар, Love You дегендер эмелер бар, сайттар бар да. Ошол жака регистрация кылып, анан сүрөтүн киргизбейт, ошол жактан таанышып. Анан мен баланчы мектепте окуйм, меня зовут Арсен, мне 14 лет, 15 лет, 16 лет деп баягы экөөдөн таанышуу пайда болот. Анткени ал жөндө кыз мектептен угат да. Ой, я там познакомилась, ой, что там, да, ну деп мындай сүйлөшкөндө чыгат го. Булар аябай көп нерсе сүйлөшөт да, мисалы мектептен үйгө чейинки убакытта 30 мүнөттө бул көп нерсе сүйлөшөт балдарчы. Анан ошол убакта регистрация кылып ал да, я тоже там общаюсь с кем-то деп айтат. Анан кыз ошол жактан бирөө менен сүйлөшөт. Анан ошол жакта сүйлөшкөндө ар жакта ойлойт да, жаш бала, мен менен тең бала болуш керек. Балким 1-2 жаш улуу бала болуш керек депчи. А на самом деле аякта чоңураак бала болуп калышы мүмкүн. Чоң киши болуп калышы мүмкүн.
Анан кызы ушунчалык ошол кишиге ишенип калды да, ал болсо ой, не переживай, ну да, мама у тебя такая злая, она тебя не понимает деп баягы кыздын психикасын жакшы түшүнөт, жакшы билет, жакшы алдайт. Жана абьюзерлер ошондой да, абьюзерлер, нарциссттар жанагы аялды кыздын башына айлантып алат да, ошентип элечи. Мен сен, менин канышам аркы берки деп элечи. Анан биз ишенип калабыз. Ошол кичинекей кыз, эгер биз килтеген аял болуп ишенип атсак, анан кыз тем более ишенет да, кичинекей кыз. Анан сүйүп калышы мүмкүн. Жанагы переписка боюнча сүйүп калат го. Ал чоң кишилер да болушу мүмкүн да. Бири-бирин тааныбай эле көрбөй эле переписка аркылуу бири-бирин жактыруу деген бар да. Ошол убакта переписка учурунда жактырып калып, анан ошол кишиге байланып калат. Анан ошол кишиге барып айтат да, мол паркка кел депчи. Анан кыз баягы сүйүп, ошону көргүсү келип барат да. Барганда чоң киши болуп калат. Анан чоң киши кармап алып эле зооруктап салат кызды. Эч кимге айтып, анткени ал билет эмне үчүн ушул кызды зооруктаса болот экен. Анткени ал билет. Баарын айтып койду да. Буга чейин баарын айтып берди да. Атам жок, же болбосо атам менен иши жок, апам менен сүйлөшпөйбүз деп айтып коет да. Ошон үчүн баягы үйдө атмосфераны билип туруп, анан кызды алдаса болот, ушу менен ушундай мамиле кылса болот деп аны зооруктап коет да, анан коркутат. Эгер бирөөгө айтсаң, мен сени өлтүрүп кетем, мектептен кармап алам, кайсыл мектепте окурумду билем, же болбосо кечинде кирип туруп ата-энеңдин үй бүлөңдүн баарын өлтүрүп кетем деп коюшу мүмкүн. Анан мындай иштер бизде аябай көп негизи. Ушундай ишке кабыл болгон кыздар аябай көп. Анан баардыгын сурасаң эле окшош. Анан бир коркутат, эки коркутат, анан кээ бир кезде боюнда болуп калат. Мисалы 13 жашта боюнда болуп калуу бизде азыр жаңылык эмес. 13 жашында боюнда болуп калат. 14 жашында боюнда болуп калат. Мисалы, эми кыздарга түшүндүрүш керек да, жанагы коопсуздук боюнча. Мен бул теманы айтсам эле элдер жаман көрөт атпайбы? Сен каяктагыны баштаба, элди бузуп атасың депчи. Мен бузайын деген ниетим жок. Мен элди эмне кылып бузмага дейм, мага ал эмне кереги бар? Наоборот, ушундай болуп атат, алдын алалычы. Балдарыбызга жардам береличи. Кичине ата-эне болгону үйрөнөлүчү деп баягы элдерге кеңешим берем да. Анткени биз ата-эне болгону билбейбиз. Биз өзүбүз деле кыйраткан заманда чоң койгон жокпуз да, бизде деле бир. Анан хотя бы эми мен жашоом мындай болчу деп балабызды эметпей, сен жыргап атасың дагы шүгүр деп кыспай, наоборот, болушунча аракет кылалы. Айланан чөйрөнү карайлы, эмне болуп атат дегиле эмеде, коомдо. Эгер мындай болуп атат десе, мен маяктан билим алыш керекмин, окуй калайын, ошол эжекени уга калайын, эжеке ошо билгенче айтып атат деп кабыл алган айымдарчы айтып атпайбы? Мен балам менен сүйлөшкөндө көп нерсени билдим. Менин балам ындык мамилеге душар болуптур эжекеси. Эмне кылалы, дальше кандай кылалы? Милицияга барсамбы, эмне кылсам деп кеңешип чалган айымдар көп. Өзгөчө түнчүндө уктай албай депрессияга кабыл болгон аялдар көп. Эже мен ушуну бүгүн билип калдым. Эмне кыларымды билбей атам, анткени ал менин иним экен. Кандай кыларымды билбей атам, азыр жинде болуп кетейин атам. Жардам бериңизчи депчи. Ошон үчүн мен айтарым, бул биз өзүбүздүн бала чагыбызга ориентир албаш керекпиз. Биз чоңойдук, эптеп септеп атып чоңойдук да. Эми ар кандай болуп. Азыр заман башка. Азыр заман башка болуп атпайбы? Азыркы заманда баланы таарынтып коюу, зооруктап коюу, же уурдап кетүү, же жанагындай наркотикалык эмеге жанагы закладка деп атпайбы? Закладка деп. Ошого көндүрүп койгон 5 эле мүнөт болуп атпайбы? Бирок эгер бала закладка менен кармалып калса, жашы 15те болсо дагы, мен билген эмесмин деп айтса сотко дагы, сен билбесең дагы бул сени жоопкерчиликтен куткарбайт деген эме бар. 7-8 жылга кете берет. 7-8 жылга кете берет. Билесиң, билбейсиңби, ошол ата-энеси дагы бул жерде чоң роль ойнойт. Мисалы, мамилеси тыгыз болот го. Балдар бүт бара айтып берет. Мама, мен сабакка бардым, анан сабакка барганда мугалим мынтип айтты, анан тигил бала мынтип айтты, анан бул кыз мынтан тинти деп. Мектептен келгенде бала сөзсүз түрдө айтып бергиси келет. Эгер буга чейин аябай сурасаңыз, 1-класстан баштап аябай сурасаңыз, мисалы, бала бакчадан чыкканда билесиз да, мисалы, сиңдиңизди же бирөөнү сүйрөп калган болсоңуз бала бакчага, жагыттынбы айтып берет да. Анан биз тамак жедик, каша жеген жаккан жок мага, анан мен ойнодум, анан жыгылып кеттим, анан Даяна мен түртүп ийди, анан айнезик мен сабап салды, мен аны сабадым деп. Бала болгон нерсени айтып бергиси келет да. Анан эгер сиз уксаңыз, анда балада дайыма ушул маданият калып калат. Айтып берүү, привычка деп коебуз го, ошол маданият калып калат. Дайыма бөлүшүү деген.
мен бөлүшкүм келет апасы менен. Эгер сизге менин жашоом маанилүү болсо деген. Эже мен жана ал жерде калып кеттим да, мисалы 6 айга чейин эмисте азыркы биздин учурда аябай эле бир миграция маселеси бүтпөгөн маселе болуп атат го. 6 айга чейин эмисте баланы анан кийин чоң ата же тайнесине ушундай бир эмеге туугандарына таштадык да. Анан ортодо эмоционалдык байланыш үзүлдү деген нерсе да. Ал кетти, бир 2 жыл иштесин же 3 жыл иштесин. Келгенден кийин кайра бала менен эмоционалдык байланышты түзүүгө болобу? Же балада баары бир мындай ишенүү деген сезим жок болуп калабы? Мындай да, биринчиден бала аябай тревожник болуп калат. Тынчсызданган бала болуп калат. Бүгүн эле эмчек эмип аткан ырахаты жок болуп калат атпайбы? Мен жакшы эле эмчек эмибей жашнакка жатсам эле, эртең менен турсам ал жок. Баягы мен бала жытын жытап калат адамдын. Апасын жытын жытап калат го, сезип калат. Ошол жок. Баягы көздөр жок, мен көрүп калган көздөр, жылуу көздөр жок. Ошол үн жок. Анан бала аябай стресс болот. Анан кээ бир учурда, мисалы, апасы бат убактын ичинде келсе, кайра байланыш боло берет. Эгер бат убактын ичинде келсе. А эгер апасы, мисалы, ошол 6 айын таштап туруп, анан кээ бир кезде алып келет да магачы. 15 жаштагы баланы алып келет да. Мен жакшы эле мамиле кылам, бирок балам мен менен сүйлөшкүсү келбейт деп. Анан казып отурсам эле, сурап отурсам эле, апасы кичинекей кезинен таштап кеттир. Анан 11ге чыкканда келип калыптыр апасычы. Мисалы 5-6 жыл жок болуп, баланын эң маанилүү мезгилдеринде жок болуп калыптыр да. Мектепке барган сабак ким жазды мисалы? Бала сабак жазуу, мектепке баруу деле бул кыйын. Сиз деле бир чөйрөдөн экинчи чөйрөгө түшүп калсаңыз, бир жумуштан бир жумушка түшүп калсаңыз, мындай адаптация алганга убакыт керекпи? Коркосуз да силер, коркосуз, кайгырасыз, тревожный болосуз, күнөө кылбай кыйналасыз. Ошол сыяктуу бала 1-класска барганда аябай чоң бизге көрүнбөгөн, билинбеген стресске кабыл болот. Сиз деле 1-класска барганда, мен деле 1-класска барганда, биринчи айым аябай кыйын болот мен үчүн. Эмнеге отурабыз, кийим, эже көзүң менен караса коркуп кетесиң, же наоборот, мындай башкача абал болосуң да, анан башкаларды карайсың, эмнеге булар жыргап атат, эмнеге күлүп атат, бул кыйнап атат мисалычы. Ошондой учурларда апасы жанында болгон эмес. Жанагы колун кысып мектепке барган эмес. Ошол бала мага айтып берет атпайбы, ошол 15 жаштагы балачы. Эжеке, мен ошондо дейт, мектептен келип, апа 3 алдым, 4 алдым, мага 1-класста тартат го жана сүрөттөрдү. Күн жылмайып тургандын, мисалы, жакшы деген сөздөр, ал жакшы деген баа да. Ошону ушунчалык сүйүнүп, апаң айткың келет го. Келсең апасы жок. Айтып берейин десең адам жок. Тиякта өзү адам чоңдор өзүнүн иши менен болгон болот. Анан ошондой учурда апам керек болчу. 4-классты бүтүп атканда, жанагы выпускной деп коет, Альпе майрам деп коет, жаңы жыл деп коет. Ошондой майрамдардын жанында апам жок болчу. Мен 8-мартка карата сүрөт тартканда, апама майрам деп, апама бергим келчү, бирок апам жанында жок болчу деп бала ыйлайт. Эже мен азыр 15ке чыга албадымбы? Мен азыр досторум бар. Мен апама ушул мына кече эле келди апам. 11 жашымда келди. Мен апаны кучактайын десем дагы кучактай албайм. Моякта бир нерсе болом мындай. Экөөбүздө байланыш жоктой. Баланын мээсинде канча жылда адаптация болот? Ошол мисалы апасы жок деле көнүп калат да. Канча жылда мисалы кээ бирлери 1 жыл, 2 жыл жүрүп кайра келишип, ушинтип калышат. Ал убакта бат эле эметет. Анан узакка кетип калганда бала уже сизди апасы катары кабыл албай калат. Бул менин жумушумда аябай чоң көйгөй. Аябай көп кайрылуу ушул боюнча. Апасы кийин бир нерсе алып берип, кийим, машина алып берсе дагы, бала ошону мындай эмеге кабыл албай калат экен да. Мындай апам мага кылды, апам мен үчүн аракет кылды деп кабыл албай калат экен. Биякта өксүгөн эмес, өксүгү калып калат экен. Мээрим жетпей калды. Анткени мисалы майрамдарда апасы, башкалардын апасы келип кийинтет, жана ёлкага кийинтет го, жаңы жылга. Жаңы жылга кийинтет, чачын оңдойт, баласынын кийимин, костюмун кийгизет. Ошол убакта бала турат, чүмүрөйүп, бурчта өзү эле кийинет, эгер кийими болсо. Эгер жакшы кийим алып беришсе, туугандарычы, тайнеси чаңытта, ал жок болсо бала ошол жерден туруп калат. Мусапыр болуп эле, муңайып эле туруп калат да. Анан ал бир эле күн да. Негизи караганда 3-4 жыл жок болгондо канча деген бала уктайт. Ошо кучактап, өйн деген эртең менен туруп, апау деп айтайын деген адамы жок болуп. Аны алыстайт. Балаңыз моякта өксүп, моягында музак болуп чоңоюп көнүп алды эжеке. Уже балаңыз сизге 15 жашында, 16 жашында уже алыстап калды. Эми сиз болсо аны айтат да, ошол жерде өкүргөн учурлар бар, өкүрүп, бакырып, кыйкырган учурлар бар.
апа сиз эми чоңоюп калгандан кийин тарбиялайын деп атасызбы? Мен чоңоюп алдым, сиз жок эле. Мага тарбия кереги жок уже. Мага тарбия ушул 3 жашымда керек болчу. Ой, 3 классымда керек болчу. 5 классымда мени башка балдар сабаганда ошондо керек болчусуз. Мен айтып келейин дегем сизге. Деп бала мындай уже кеч болуп калды деген сөз. Анан эже айтат, мен ушул баламды эмне кылсаңыз дагы мамилебизди оңдоп бериңиз деп. Эже, сиз азыр балаңыз менен мындай дос катары сүйлөшсөңүз болот. Экөөңөр ата-эне болуп кала бересиңер, бала ата-эне болуп кала бересиңер. Бирок сиз каалагандай мамилени уже балаңыз бере албайт. Анткени ошол мамилени алган эмес да. Маягы толгон эмес, маяк бош. Азыр болсо балаңыз уже дос деп, достор менен эметип калды уже. Достор менен алаксып калды. Ошол албаган жылуулукту девушкасына алып калат, мисалы, девушкасы болсо, же жигити болсо, уже кеч деген сөз. Бала тарбиясы деле негизи баягы айтып атпайсызбы, билимге келип такалып атат да. Ата-эне билимдүү болуш керек деген сыяктуучу. Бирок бизде коомубузда мындай жаш эле турмушка чыгып кеткендер да жок эмес да. Анан баягы өзүң менен чогуу бала болуп жүрүп эле балаң сен менен чогуу чоңоюп калат деген сөздөрдү угуп калабыз го. Бул нерсеге сиздин көз карашыңыз кандай? Жок, мен мисалы айта албайм. 18 жаштагы бала кыз төрөп туруп, анан баласына тиешелүү эме бере албайт деп айта албайм. Мисалы кыздын буга чейин кандай жашоодо чоңойду? Ошол маанилүү. Эле анын тарбиясына. Ооба, эгер кыз өзү сүйүүгө толуп, анан төрөсө, мисалы, же психикалык жактан стабилдүү болсо, ал кыз балага жакшы апа болушу ыктымал. Ар кандай болуп калат, же сүйүүгө толбой деле ошол балага жакшы эне боло алат деген сөз. Ар кимдин эне болуу эмеси, мезгили ар кандай. Кээ бир учурда 20-га чыгып деле жакшы эне боло албайт. Кээ бир кыз 17 жашында деле төрөп деле баласына мээрим бере алат. Бул баланын өзүнөн, адамдын өзүнөн. Кээ бир кезде 30-га чыгып деле балага толук кандуу мээрим бере албаган энелер бар. Чын деле. Бул баланын мисалы канча жашында эне болду, анан могул 17 жашынан төрөгөн кыз жакшы эне боло албайт деп айта албайм. Кээ бир кезде ушунчалык бир керемет эне болот. Ошол баланы сүйүп, ошол баланы ушунча таза кармап, эмизип, ойноп, ошол бала өзү деле ойнууга толбой калышы мүмкүн, бирок бала менен ойноп атып, баягы өзүнүн да көкүрөгүн толтуруп атат, баланын да көкүрөгүн толтурган учур болот. Кээ бир учурда балага даяр эмес болгон учурлар болот. Баланы бага албай, балага мээрим бере албаган учурлар болот. Кээ бир учурда ошол улуу балдары, эң биринчи төрөлгөн, эрте төрөлгөн балдары мээрим жок чоңоюп калышы мүмкүн. Апасынын жанында жүрүп эле мээрим ала албай калышы мүмкүн. Апа энелик инстинкт же материнский инстинкт ар кандай ойгонушу мүмкүн. Кээ бир адамдар, кээ бир аялдар 30-га чыгып деле материнский инстинкт ойгонбой, баласына музак мамиле кылышы мүмкүн. Материнский инстинкт деген бул ушундай бир назик эме экен да. Кээ бир адамга аябай көп берилет экен, кээ бир адамга берилбей калышы мүмкүн экен. Байкайсызбы? Баласына муздак болуп, жакшы мамиле кыла албай, мындай чужойдой мамиле кылат да. Эркелете албайм деген. Эркелете албайм деп. Бул адамдын табиятынан болот да. Анан мондай кээ бир кездери 18 жаштагы кыз төрөп, укмуш бир тың болгон энелерди көрөм да, тып-тың болуп, мына чыппыйып, мына баласына тарбия берип, мына сүйлөп, ойноп, ал адамдын психикасынан көз каранды да. Анан дагы бир суроо, баягы бизде дагы бир жакшы сөз бар го. Өзүңө жолдош эмес, балдарыңа ата изде дегенчи. Негизи эле ушул турмушка чыга элек кыздарга кандай кеңеш берет элеңиз? Кандай критерийлерге карап турмушка чыгыш керек? Мисалы мен жанагы тартам го видеолорумдучу. Ал видеолорумду диванга жатып алып эле бүгүн муну тартып коеюн деп ойлонбойм негизичи. Ал оюман чыгарган эле немелер эмес. Бул менин жумушумда айттым го, сот мага сот аркылуу бизге талап келет. Требование деп орусча айтканда требование, кыргызча талап. Ажырашып кеткен үй бүлөдөгү бала кимге калыш керек деген. Эмоционалдык жактан кимге жакыныраак, апасынабы же атасынабы? Экөө талашып атат да, ажырашып кетти. Атасы талашып атат, мен кызымды алып кетем деп. Апасы жок, кызымды бербейм деп атат да, балдарымды бербейм деп атат. Ошондо 10 жашка чейин суракка киргизилбейт бала. Эмеге сот процессинечи, анан ошону бизге жиберет. Силер психологсуңар, силер изилдегенге шартыңар бар. Атайын бөлмөлөр бар, 3 бөлмө бар да, баланы эметиш үчүн, изилдеш үчүнчү. Анан ошол бөлмөгө атайын киргизебиз. Мисалы, анан ошол убакта биринчи апасын сурайбыз, эмнеге ажырашып кеттиңер, эмне себеп болду? Атасын сурайбыз, үй бүлө кандай болду эле, үй бүлө кантип куралды эле деп. Ошонун негизинде менде көп тажрыйба бар, көп жазуулар бар. Баланча мындай болуптур, баланчаныкы мындай болуптур депчи. Ошонун негизинде мен ошо кыздарга, балдарга дагы кеңеш берет элем.
үйлөнүш керек деп эле шашып ушуп үйлөнө албаш керек. Анан үй бүлөгө даярмынбы деген суроо бериш керек. Деги эле үй бүлө куруу деген эмне? Выходить замуж, күйөөгө чыгуу деген эмне бул? Биз жана көрүп атпайбызбы, кинодогу деле, Инстаграмдагы деле жанагы блогердин жашоосун көрүп алып эле, эртең менен туруп эле анан күйөөсүн жана жумуртка кууруп берип эле, анан кофе берип эле, анан тиги папкасын же эмесин карматып, галстугун байлап, анан жумушка пока деп өп коштошуп ушул үй бүлө деп ойлоп атпайбызбы? Же болбосо кечинде жумуш күйөөсүн тамак жасап алып, күйөөм келди, байым келди деп тосуп алган видеолорду көрүп элечи. Жашоо ошол экен деп ойлойбуз да? Жок, жашоо ал эмес. Ал жашоонун бир үзүрүмү, кичинекей эле үзүндүсү. Жашоодо ар кандай жашоо кырдаалга даярмынбы? Анан жашоодо мондай болуп калышы мүмкүн экен. Акча жок болуп калышы мүмкүн, Анан аялым боюнда болуп калса, капризный болуп калат экен. Ошого чыдаймынбы? Мен ушул кызымдын эмесине, мүнөзүнө чыдаймынбы? Ушул кыз ар кандай болуп калат экен, боюнда болгондо, төрөгөндө, ошого жакшы мамиле кыла аламбы? Мээрим бере аламбы деп эркек бала сураш керек. Мен ушул кызды бага аламбы? Мен даярмынбы? Эртең аялым боюнда болуп калса, ошонун анализдерине акчам жетеби? Бере аламбы деп мындай жоопкерчиликтүү болуш керек да? Бизде баягы ала качып келе, мына сага аял деп эле жашың келип калды эле эмете берет экенбиз да, үйлөнө калат экенбиз. Үйлөнүү бизде чын эле жеңил. Мисалы башка улуттарга караганда биздики жеңил, эмне көп болсо 100 000 барып туруп эле, аркы беркисин кылып эле, анан мен сени сүйөм, я тебя люблю деп эле ушундай эле 5 мүнөттө үйлөнүп калабыз го. А негизи бул деген чоң эме да, жоопкерчилик. Кыз тараптан дагы, бала тараптан дагы. Бала кыз дагы өзүнө жоопкерчилик алыш керек. Ошол учурда эле баланын ата-энеси дагы, анан кыздын апасы дагы жоопкерчилик алыш керек экен негизи. Мен байкоом боюнча. Баягы кызды деле мисалы күйөөсү урбаса, арак ичпесе, наркоман болбосо, анан экөөнүн ортосунда кичинекей пикир келишпестик болуп калса, кызым өзүң чечип ал. Бул эми сен үй бүлө курдуң, мен чоң адаммын деп үй бүлө курдуң, эми өзүң чечип ал. Мен күйөө баланын эмесин, күйөө бала менен экөөңөрдүн ортоңордо мамилени аралашкым келбейт деп апасы жоопкерчилик алыш керек экен, чынында эле. Анан эгер, конечно, уруп атса, ал башка тема. Мисалы, күйөөсү уруп атса, тарынып атса, измена кылып атса, арак ичип скандал кылып атса, бул такыр башка сөз. А эгер баардыгы жакшы болуп эле, анан апасынан 20 жолу чалып эле, апа мындай болуп калды, анан мынтик, анан тинтик деп айта берген дагы туура эмес экен. Ай, кызым, сен күйөөгө турмушка чыктың. Эгер опурталдуу момент болсо, аябай чын деле оор көйгөй болсо, анда экөөбүз мен сага кеңеш берем, колдоо көргөзөм. А бирок болбогон нерселерди мага айта бербе, кызым. Экөөңөр мамиле кылсыздар. Мамиледе сен жана күйөөң экөөңөр болушуңар керек. Экөөңөр курганды үйрөнүшүңөр керек. Мен дагы, сенин кайненең дагы аралашпаш керекпиз деген түшүнүк болуш керек экен. Ошол эле учурда дагы кайнене дагы мисалы мындай дайм, эми бар болот. Жашоодо ар кандай болуп калышы мүмкүн. Кээ бир кезде өзүнүн ырыскысын көтөрө албаган келиндер да болуп калат. Жакшы кылып атсаң, жакшы мамиле болуп атсаң эле, жакшы кайны болуп атсаң деле, ырыскысын көтөрө албай чоюңдоп кеткендер бардын эми. Аны жок деп айта албайм. Бирок 80-ге 20 деп койсом болот. 20% келиндер негизи жакшы эле. Жакшы мамиле кылып, эркелетип, кызым деп койсоң, дардалаңдап кетип, ошол мындай кучак жайып атсаң, кел сүйлөшөлү деп тамашалап атсаң, кантип аралашпасын. Жакшы мамиле кылып атсаң. Эми дээринде болсо баалайт да, жакшынакай үй бүлө экен, мени кабыл алып атат депчи, анан кээ бир учурда кабыл албай эле, тырышып эле, кызганып атса эмесинчи, келинин анда сезилет. Любой адамга сезилет. Кабыл албай атканынчы, жаман көрүп аткан сезилет да. Ошон үчүн мен ойлойм, бул үй бүлө деген чоң жоопкерчилик. Чем шашып пушуп эле мен көрөм да, жарым жыл ажырашып кеткен үй бүлөнү көрөм. Мен ал үй бүлөмдө иштеп атпаймынбы? Мен жөн эле мынтип карап эле, ушул теманы жазып коеюн деп эле жазган жокмун. Мен деле мун катталуучум көп болсун деп темаларды эметпейм. Мисалы мен ашыкпайм, жанагындай эптелүү видеолор тартып келбейт. Анан мен күйөөм экөөбүз күнүгө жан деп сүйлөшөбүз, анан күнүгө гүл берет деп эле ал үй бүлөмдүн жакты көп чыгарбайм, мисалычы, өзүм үй бүлөмдү көп чыгарбайм да. Анткени мен дайыма айтам, үй бүлөдө пикир келишпестик болот, сөзсүз түрдө. Мен күйөөм деле бир башка адам да, жөн эле күчүк эмес да, артыман ээрчип, мен айткан нерсени кабыл алгандайчы. Экөөбүз, мен дагы адаммын. Мен да өзүм жеке оюм бар, күйөөмдүн жеке ою бар. Пикир келишпестик болуп калат сөзсүз түрдө. Урушуп кеткен, кыкырышып кеткен моменттер болот. Талаш тартыш деген болот сөзсүз түрдө. Анан кээ бир кезде анын көз карашы башкача болуп калышы мүмкүн. Ал макул болбой калышы мүмкүн, мисалычы. Үй бүлөдө пикир келишпестик боло берет.
кээ бир кезде эмоцияга алдырып кыйкырып алган учурум болот. Эми оозон жаман сөз чыгып кетиши мүмкүн, сөгүп да алышы мүмкүнсүң мисалычы. Эмоцияга алдырып. Ошол убакта эми менин үй бүлөмдө андай болбойт деп айта албайм. Менин үй бүлөмдө деле ушундай болот. Менин күйөөм тирүү адам, анын эмоциясы бар, менин да эмоциям бар дегендей. Сиздай токо терин айтып катуураак сүйлөп чыгасыз го. Ошол нерсеге кайын журтуңуздун көз карашы кандай? Мындай капа болуп калган учурлар болбойбу? Мисалы, ушинтип баягы кайсы видеоңузду көрүп калдым эле. Келин жаман эмес келген. Ошондой сыяктуу видеолор. Негизи ушул теманы мен 4-5 жыл мурун эң биринчи чыгып чыккам да. Эмнеге? Анткени ушул жумушуман. Мен эми ишенесизби, почти эми 20-30% Кыргызстан боюнча келиндерин менин уже таанышмын да. Анткени жазгандар толтура, кайрылгандар толтура, ыйлап чалгандар толтура да. Анан мен ошолордун жашоосун угуп атып, мен буга чейин көрсө кайынем жашынакай турбайбы? Мага оказывается повезло деп мен буга чейин ушундай бир сезим келип аябай таң калгам да. Көрсө башкалардын кайнеси жаман болот турбайбы? Момундай болот турбайбы депчи, анткени мен кайнем монтип бир мени жериген жок да. Анан албетте кайнем тарынбайт. Анткени кайнем андай адам эмес да. Жеген адамдардан эмес да. Мисалы кайнемден интервью алсаңар, бир кыйнап, мени эзип, мен тамак саганын билген эмесмин, камыр журганын билген эмесмин. Анткени жашоо шартым ушундай болгон да. Баягы ата-энем содамен алек болуп, мен жанагы магазинде сода кылып, кичинекей кезимден эле магазин сода кылып эле, чынын айтайын, мен мамама мисалы магазин сода кылганым жакшы да, чем камыр журганыма карагандачы. Сода магазинде турганда көбүрөөк пайда алып келип атпаймынбы? Ошон үчүн баягы магазинде отура берип, только ошол жумушту кылып, тияк биякты кылып, анан магазинде камыр, нан, даяр нан бар, кесме бар дегендей, жана пельмень бар, манты бар деген даярчы. Биз ал тамак жасоо убакыт болгон эмеспиз да, чынында элечи. Анан үйдө жүрөт студенттер, эжелер дегендейчи, көп адамдар жүрчү да. Анан ошондо камыр журганды билбейм десем, кайнем эш жаап коюп, өзү дыңкылдатып пат-паттан жура калды да. Анан экөөбүз тиги камырды жая калдык, борсок кылдык. Анан конок келет го. Ошондо мына менин келиним жуурат, ушундук камыр жуурат деп ушуну мактап атпайбы? Мен ошондо өзүм уялып ыңгайсыз болдум. Кокуйм, мен жуурган эмесмин, мен жайган эмесмин депчи. Анан эч качан элдин көзүнчө мени жамандабайт. Мисалы, эч качан мактап турат. Өзүңөр деле апам менен кезиксеңер, мындай жолуксаңар, апам мындай эме да, мындай таарынып, характерин көргөзүп, тултуңдап сүйлөбөй койгон учур болгон эмес. Кайнем ооруп атса дагы, азыркы учурда да ооруп атат мисалычы. Бирок ошо ооруп атам, кыйналып атам, келгиле, анан больницага алып баргыла деп эркелебейм, мындай учур болгон эмес. Байкуш ооруп атса дагы ушу балам оор болбосун, балам кыйналбасын, ойлонбосун деп жаап жашырат. Үйдөн эле акырын эле анан кичинекей берки эме племяннигибиз айтып коет, апам ооруп атат, тиндей болуп атат депчи. Же кайынтабыз айтып коет, же болбосо тиги кайным айтат, ушундай болуп атат деп. А так ушул мен кайнем мындай, мен келин болуп келгенде 3 күндө эле, ай жолугуңду чече бер. Ал шөлпөйүп эмне кыласың? Тиги кийине бер каалагандай. Иште сен иштешиң керексиң. Сен укмуштуу бүткөнсүң деп баягы мага ушундай эме кылган да. Сен бир жолу мындай айткан, ай сен диктор болушуң керек экенсиң деп ушинтип айткан да магачы. Ай сен диктор болушуң керексиң деп ушинтип мындай. Наоборот, мен ушунча мен керек болсо, даже өзүм мамаман дагы артык мамиле кылган да. Мамам бошой эме кылган, а кайнем болсо эртең турсам элечи, ал рубашкаңды төп берейин десе, мен аябай таң калгам да, анчалык камгор көргөн эмесмин да. Мен мамам баягы бизде өз алдынчылык үйрөткөн да. Өзүңөр рубашкаңды ütөйсүңөр деп үйрөткөн. Бул жакта болсо апам артыңан нече эле тамак жейсиңби? Анан рубашкаңды төп берейин десе эле мен апа ыңгайсыз болгом да. Апа мынчалык мага кереги жок. Мен самостоятельно көнүп калгам депчи. Ошон үчүн апам өзүнө алган жок. Анткени апам билет да өзү кандай адам экенинчи. Анан сөзсүз түрдө бул теманы баштайын дегенде мен күйөөм айткам. Апама сөшөлү, ошол темада тарткантан видео, апам капа болуп калбасын деп. Алдын ала эскерткен. Сөзсүз түрдө эскертесиң да, анткени апам эмес, апамдын кайын журту эме болгон. Мындай. Кайын журт деген, төркүн деген бар да. Апей, сен келиниң мындай тема чыгарат тур го я деп мындай. Апамды ишенесизби? Туугандар аябай жеген, өзүм туугандар жакшы эле жеген. Келиндер козгоно болтап, анан сиздин келиниңиз мынтип, анан келиниңизге сөз өтпөйт да деген эмелер аябай болгон. Апам ошону жок, менин келиним жумушу деп ишенесизби, ушуну укканда мен бирөөдөн уктум да ушунучу. Сен апаң ушинтип айтты, ал менин келинимдин жумушу, ал менин келиним өзүнүн жумушунан тартып атат. Мен аны түшүнөм деп айтса, ушунчалык мен аябай ыйлагым келген да. Байкуш апамды эзишкен турбайбы, ушинтип жерип чымчыган турбайбы, байкушум мени коргоп, ал анын жумушу, ал ошону тартыш керек.
ал деген социалдык кызматкер болгондон кийин коомдо социумда эмне болуп атканын тарат да деп аябай бир 2 жыл жөн эле эме болуп тур да, мени коргоп тур аябайчы. Анан бул темада тартканыма атам, апам дагы, кайнем, кайынтам, өзүм мамам дагы мындай эми мени билишет аларчы. Анан кайнатам өзү негизи полковник. Мен полковниктин келинимен. Өмүр бою начальник РОВД болуп жүргөн киши, аттуу баштуу киши, 2 жогорку билими бар. Анан кайнатам акыл эси өрчүгөн киши болгондон, мындай түшүнүгү кең киши болгондончу, наоборот колдоду. Иштешиң керексиң деп ошол киши айткан мага. Мен негизи психологияга өзүм тапшырган эмесмин. Мен күйөөм тапшырткан. Өзү ошол улуттук университет. Экинчи билимим да бул. Биринчи билимим финансы кредит. Анан экинчи ошол биринчи кызым колунда кезинде күйөөм айтты ошол. Бизде ушундай факультет ачылып атат улуттук университетте. Сен анан мен документ тапшыралы, экөөбүз чогуу тапшыралы. Күйөөңүз ал жакта иштейби? Сабак берчү. Анан ошо тапшырып макул деп эле мен деле көп деле ойлонбой эле, эми күйөөм айтып атса тапшырыш керек го деп тапшырдым да. Өзүм деле ошол мага кесип жагабы жакпайбы деп жакшы түшүнгөн жокмун негизичи. Анан ошол жака киргенде анан баягы изилдеп окуп баштаган, анда славянскийден мугалимдер сабак берчү бизге. Жана Иванова деген профессор, Чубари деген, Дорохова деген мугалимдер сабак берчү. Аябай күчтүү. Алар мына бирөөсү профессор болчу. Кыргызстан боюнча жалгыз эле профессор болчу. Өтүп кетти Иванова дегенчи. Анан Дорохова деген ал аябай азыр мына доктор наук. Бизде 3 эле доктор наук бар психология илиминде, Кыргызстан боюнча. Анан Демилханова, Ангелина Демилханова бул дагы кандидат наук. Күчтүү мугалимдер сабак берген бизгечи ушул убакта. Мен ошол бир учурум бар, ыйлаган учурум бар да. Сени тапшыртып коюп, мен мына азыр отурам курсовго жазып деп ыйлаган учурум бар да. Боюмда бар да экинчи кызым мененчи. Анан ошол убакта күйөөмө ыйлаган учурум бар да. Тапшыра албай кыйналган учурум бар. Тапшыра албай, окуй албай, аябай күчтүү болуп калды да. Мен окуган одногруппниктерим баардыгы чоң кызматта иштеп, анан бирөөсү кандидат наук болуп, доцент болуп, баардыгы уже экинчи, үчүнчү билими болуп атпайбы алардынчы. Ошондой чоң күчтөрдүн арасында окуган аябай кыйын экен чынында. Алар жагынан жакшы го. Алардын жаштары улуу, анан алар бат-баттан кылат экен. Анан карап көрсөң группамда бүт эле жакшы окуган айымдар экен. Мындай тапшырма берсе отличниктер, синдром отличник бар го? Совет учурундагыларчы. Алар бат эле тапшырма аткарып коет экен. Унутуп калдым деп айта албайт экенсиң. Жазган эмеспиз, өткөн эмеспиз айта албайт экенсиң да. Ошентип анан ыйлап атып, араң чынында ошол бул экинчи билимим аябай оор болду да. Биринчи билимим мындай жеңил болгон да. Бүгүнкү көрсөтүү кээ бир адамдарга пайдасын алып келет деп ишенем. Келип бергениңизге чоң рахмат, убактыңызды бөлүп атайын. Анан сизге ден соолук каалайбыз, ийгилик каалайбыз. Ушинтип эле нуруңузду чачыратып жүрө бериңиз. Рахмат, чоң рахмат, чакырган үчүн рахмат. Мен да ойлойм ушу көп ата энеге пайдасы тиет болуш керек. Жок дегенде 100 ата энеден 20 ата эне маалымат алса, мен үчүн бул уже чоң эме да. Жетишкен.